10 жаштагы Аяна ушул Чолпон ата көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн биринде жашайт. Кече ал түштө апасы менен бирге тамактанып, андан кийин ушул паркта курбулары менен ойнойм деп калып калган, ойноп жатып каналга кулап кеткен. Болжолду 2 чакырымдай агып барган Аянаны 34 жаштагы Залкар Сулайманов куткарып калган. Ушул ченге келгенде 1-2 машина затор болуп калды. Затор болуп калган маалда бир милиционер менен бир бала чуркап барат. Аны жол экенде эле мен да токтой калдым. Токтой калсам кичинекей кыздын үйүнө угуп калдым, сууда агып барат анын. Анан билдим, что эми бул жерди көрө эле жүрөсүз да. Сууда агып барат. Анан ушул жерден сразу эле разворот кылдым машинамды. Жардам берейин деп. Кырсык түштөн кийин саат 3-4 чамасында болгон. Бул маалда Залкар Сулайманов уна оңдотуучу жайдан чыгып жумушуна бара жаткан. Кыздын сууга агып баратканын билгенден кийин куткаруу үчүн ыңгайлуу жерди издеп жөнөгөн Чокон Валиханов менен Загорский көчөлөрүнүн кесилишине келгенде куткарууга киришкен. Күбөлөрдүн видеосунда Аянаны суудан алып чыгууга милиция формасын кийген бала менен кошо бир топ адам көмөктөшүп жатканын көрүүгө болот. Формачан жана жанындагы 2 жигит Ички иштер министрлигинин академиясынын курсанты экени белгилүү болду. Калгандары уна оңдоочу жайдын кызматкерлери, тегеректе жашаган тургундар экен. Лови, лови его. Ой. Ой, молодец. Тянем. Тянем, тянем. Машинаны бул жакка токтоттум, жолдун аркы бетине. Анан ушул жерде, именно ушул жерде бир 2-3 жаран туруптур. А мен чуркап кетип эле кыз чоңоттур деп эле орус балдарга айттым. Сразу эле шлепанцам чечип туруп эле сууну көрсө секирдим. Жерден эле ашып өтүп кеттим, коркпой элечи. Ал эми аксам ба чогуу агып кетет болушум керек экен. Аксамды баягы колунан кармап бир жардам берет чыгармын деп ушул жерден секирдим. Анан секиргенде өзүм агып кетейин дедим баягы кичине эме депчи. Турбаны кармадым. Анан орус балдар бери кел эле ньолу ньолу деп туруп калды да. Анан жип бер, жип бер деп кыйкырып калдым. Сразу анын СТОсуна чуркап кирди, чуркап кирип эле жип тапчыгы эле берди. Бир 15 секундтун эле аралыгы болду да. Тасмадан 10 жаштагы Аянанын куткарылгандан кийинки абалын, чогулгандар кызды кездемеге ороп, машинага отургузуп, ысык чай берип жатышканын көрүүгө болот. Катуу коркуп калгандыктан жана үшөгөндүктөн муну башы калтырап жатканы да байкалат. Кийин тез жардам кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Аяна, давай попей. Хорошо? Держи себя в руках, дыши. Аянанын ооруканада сыйрылган жерлери тазаланып, дарыгерлер таңып беришкенден кийин амбулатордук дарылануу үчүн үйүнө жиберишкен. Бирок кыздын абалы азырда жакшы эмес. Мууну калчылдап, нес болууда. Түндө чочуп чыкты. Бүгүн болсо Аянанын апасы Залкар Сулайманов менен кыз куткарылган жерден жолугушту. Эни көкүрөк күчүгүн аман алып калган адамга кантип ыраазычылыгын билдирерин билбей жашыды. Кечине эмесин жооп бербейсиңби? Өзүңүз төшөп койсуз да. Ой, СМС травей көп болдум да. Аяна Рыскулова 3-1 туугандын кичүүсү, өзүнүн улу агасы жана эжеси бар. Апасы үйүнүн жанында чач тарашта иштегендиктен жанында жүрө берчү экен. Кээде кошуна кыздар менен ойнойм деп паркта калып калчу дейт Нурила Каримова. Кече курбулар менен каналдын жээгинде ойноп жатып кулап кеткен, куткарылгандан кийин гана тегеректегилер чалып айтышкан. Шоковый состояние болуп атам. Өзүмө келе албай атам. 40 жашымда картайганда төрөдүм эле кызым менен бир кичинекейим менен 21 жаш разницасы бар. Жан болуп атам. Залкарга чоң ыраазы, Алланын ыраазы болсун. Үй бүлөсү менен бактылуу болсун. Куткарылгандан кийин чалынып калды. Менге сен скорый келип калды, Аяна жатып уже обработка болуп ушундай. Анан кийин больницага барып баардыгын эметкенден кийин анан скорыйга бардык да. Анан баардыгы эле өзүмө антип этишиптир, Аяна немеде жүрөт болушупчу. Анан ага чейин билген деле жокмун да алар. Ал эми Аянага экинчи өмүр тартуулаган Залкар Сулайманов 2 кыз 1 уулдун атасы. Баажы адистиги боюнча жогорку билими бар. Бирок 10 жылдан бери курулуш тармагында эмгектенип келет. 34 жаштагы каарманыбыз үчүн бул окуя биринчиси эмес экен. 8 жыл мурда дал ушундай эле окуянын күбөсү болгон. Анда сууга агып бара жаткан кичинекей кызды куткарууга аракет кылган. Бирок аны сактап кала алган эмес. Секелекти аман алып кала албаганы аны катуу намыстантканын айтат. Жарандык позиция эми адам бири бирине жардам бериш керек да. Бирөө жарым ушундай кыйынчылыкта турса четте турбаш керек да. Кудай ошол убакта ушул жерге деп мен буйрук койгон экен баягы жардам берип калсын деп.
Сезим адам болгондон кийин адам бири-бирине жардам бериш керек да. Анан кичинекей нерсе кыз агып баратканда кой дедим эми жардам берейин деп. Өзүмө деле корккон жокмун андай мындай. Өзүм агып кетем деген деле бирок ой деле болгон жок да. Келе эле сразу эле секирип кеттим. Учурда интернет колдонуучулары Залкар Сулаймановдун эрдигин жогору баалашып, элдик баатыр деп алкап жатышат. Ошол эле учурда бийликке кайрылып, мамлекеттик сыйлыкка көрсөтүүнү сунушташууда. Сулаймановдун эрдиги мамлекет тарабынан кандай бааланат, азырынча белгисиз. Жогорку даражадагы наам болбосо да, айрым мекемелер өздүк сыйлыктар менен сыйлоо жагын караштырып жатыптыр. Дүйшөн Шаршембеков, Эрлан Кемелбеков, НТС.